Пандемия учурунда ишсиз калгандардын арасында Бишкек шаарынын тургуну Данира Раманкулова дагы бар. Жумушсуз үйдө турганына туура 6 айдын жүзү болду. Жалгыз бой эне бүгүн дагы 2 баласы менен нанга акча таппай жаткандыгын айтып көзүнө жаш алды. Шафранда техничка болуп эле иштечимин аябай кыйналдык. Эч ким укпай койду. Мындай жардам бере алган жок да. Эчтеке кылып бере албай койду. Тияка чалга, бияка чалга деп эле айтып, анан тияка жүгүрүп, бияка жүгүрүп, 6 ай аябай кыйналдык. Эмес унга жетпей нан, эки кызыма нанга жете албай калдык. Кыргызстанда Данира Раманкуловадай болгон жарандар миңдеп сынылат. Эми жумушсуз отургандарга мамлекет тараптан айына 900 сомдон жөлөк пул берилип башташы мүмкүн экен деген Эмгек жана социалдык өнүгүү министрлиги кабарлады. Учурда долбоордун токтому коомдук талкууга коюлду. Эгер колдоо тапса, жарым жыл бою ишсиз жарандарга 900 сом өлчөмүндө жөлөк пул берилип турат. Бул жөлөк пулга ким ала алат муну? Мунун деген жумушсуз калган жарандар иш менен камсыз кылуу кызматтарына кайрылса, жумушсуз деп өзүнчө статус алынат. Ал жумушсуз иш менен камсыз кылуу башкармалыктарында анан кийин өздөрүнө ошол кайрылуунун астында 3 ай камсыздандыруу эмгек стажы бар болсо, соцфондко отчислениясы бар болсо, ошолор ушуну 900 сомдон алынат. Бирок бул убактылуу эле жардам, ал 6 ай эле төлөнөт. Министрликтин болжолдуу эсептөөлөрү боюнча буга чейин социалдык фондко каражат которуп келген 38 миң адамга колдоо көрсөтүлүшү мүмкүн. Мындай жардамды бүткүл дүйнөлүк банктын эсебинен берүү каралып да. Ал үчүн 225 миллион сом керек. А бирок бул сумма каражатка муктаж болуп турган үй бүлөлөргө жетпей тургандыгын Жогорку Кеңештин депутаты Карамат Орозова айтууда. Эми албетте жетпейт булчу. А бирок эми бюджеттин тартыштыгына байланыштуу ушуну кылган, бирок жетпейт. Негизинен муну көбөйтүп бериш керек, мүмкүнчүлүккө карап турупту. Себеби бизде дайыма өзү талап кылган сумманы беришибиз керек да. Кайсы нерсе талап кылган же болбосо ушу жете турган сумманчы, ошондуктан менимче бул жетпейт. Чындыгында ай сайын берилет деп айтылып жаткан 900 сомго канча азык түлүк алса болот? Биз эң төмөнкү баа менен эсептөөлөрдү жүргүзүү үчүн базардан соода кылып көрдүк. 900 сомго май 550 сом, моу 2 килограмм макрон 100 сом, моу 50 сомдон болгондо 200 сом ун, анан моу 50 сом чай. 900 сомго ушул эле нерсе продукты келет. Майлар кымбаттап атат, ун кымбаттап атат, макрон кымбаттап атат. Бул эчтекеге жетпейт да бул семьягачы. Эки семья, баласы семьясы аз адамдарга деле жетпейт бул негизичи. Бул бир жумага эмес, бир где-то 4 күн, 5 күнгө жетет. Май жетиши мүмкүн, могулар жетпейт да. Сахар деген неме бар. Башка нерсе, жумуртка деген башка нерселерди эчтекесине алышпайт. Пандемиянын эпкини ар бир кыргызстандыктын капчыгына тийип жатат. Айрымдарынын бизнестери банкротко кептелсе, кээ бир үй бүлөлөр нанга жетпей жүргөнү ачуу чында. Кыргызстанда өткөн жылдары жумушсуздук 6% тегерегинде болсо, өкмөт быйыл ал 8% чейин жетет деп божомолдоодо. Чолпон Бешилин кызы Гүлчоро Казымкулов, Нью-ТВ.